Ош облусунун Кара Суу районундагы 6 киши басып калган оор жүк ташуучу Хова машинасынын айдоочусу кармалып, милициянын убактылуу кармоочу жайына камак алынды. Бул тууралуу 26 июнда облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Айдоочу наркологиялык борбордон текшерүүдөн өткөрүлдү. Ал окуя учурунда мас эмес болгону аныкталды. 25 жаштагы айдоочу менен чогуанын жанына бараткан 20 жаштагы жүргүнчүсү да суракка алынууда. Кылмыш иши Кылмыш жаза кодексинин автотранспорттор каражаттарынын кыймылынын жана аларды эксплуатациялоонун коопсуздук эрежелерин бузуу беренесинин негизинде козголду. Кырсык 24-июнда Кара Суу районунун Ариман айыл өкмөтүнө караштуу жаңы мал айылында болгон. Көмүр ташып келе жаткан машина 6 кишини, бир аялды, бир 8 айлык боюнда бар келинди, 3 кичинекей кызды жана бир ымыркайды басып калган. Алар ошол замат каза болгон. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги айдоочу машинаны башкара албай калганын, автоно жолдон чыгып кетип оодарылып калганын билдирген. Кыргызстанда дем алышта 16 өрт кырсыгы катталды. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирет. Маалыматка ылайык, анын ичинде Бишкек шаарында 3, Чүй облусунда 6, Ош облусунда 2, Жалал Абад облусунда 1, Баткен облусунда 1, Ысык Көл облусунда 2, Талас облусунда 1 өрт кырсыгы катталып, өрттү өчүрүүгө 19 бөлүм тартылган. Ошентип, Токмок шаарында Арзу кафеси ашканасында 2 чарчы метр пол күйгөн, өрттүн себеби такталууда. Кара Балта шаарында жалпы аянты 28 чарчы метр болгон гараж толугу менен күйгөн. Октябрь районунда жыгач үстүндө шифер менен жабылган кампанын 40 чарчы метри чатыры, 3 муздаткыч, жыгач эшик жана терезе күйгөн. Өрттүн себеби такталууда. Кыргызстан быйыл сырткы карызды жабууга 23 миллиард сом бериши керек. Бул тууралуу 25 июнда Кабар улуттук маалымат агенттигине курган маегинде президент Садыр Жапаров билдирди. Быйыл 23 миллион сом сырткы карызды жабууга беришибиз керек. Кийинки жылы 25 миллиард сом карыз жабабыз. Ушинтип алдыдагы 10 жыл бою 30 жылдан бери алган сырткы карызыбызды төлөйбүз. Төлөй албасак мамлекеттүүлүгүбүздү жоготобуз, деди Жапаров. Мамлекет башчы бул карыздын баары 30 жылда алынып толугу менен экономикага колдонбостон жарымы уурдалып кеткенин кошумчалады. Анысы аз келгенсип үстөк пайызы жогору деп белгиледи. Каржы министрлигинин маалыматына караганда, Кыргызстандын мамлекеттик карызы 2022 жылдын 28 февралына карата 5,1 миллиард долларды түзгөн. Анын ичине ички карыз 817 миллион доллар болсо, тышкы карыз 4,3 миллиард долларга жеткен. Муну менен тышкы карыз өлкөнүн ички дүң өндүрүмүнө карата 53,7% түзүп калган. Тышкы карыздын 1,8 миллиард доллары же 42,2% Кытайдын экспорттук-импорттук банкынан алынган. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров ички иштер министрлигинде болуп, анда жарандардын коопсуздугун камсыздоо жана коомдук тартипти сактоо боюнча ыкчам башкаруу борбордун иши менен таанышты. Ички иштер министрлиги Улан Ниязбеков жарандардын коопсуздугун камсыздоо үчүн зарыл болгон камералардын санын көбөйтүү боюнча мурда берилген тапшырма аткарылгандыгын билдирди. Камеранын саны 2 эсеге көбөйдү. Эми бардык райондук ички иштер бөлүмдөрү күнү түнү 24/7 режимде иштеген көзөмөл камералар менен жабдылып, камералардын санын дагы көбөйтүү пландалууда, деди ал. Андан соң министрлер кабинетинин төрагасы ураган фото, видео жазуу аппараттык программалык комплексинин иштөө принциби менен таанышты. Бул комплекстер автотранспорт каражаттарынын мамлекеттик катталган белгилерин автоматтык түрдө таануу жана эреже бузууларды фиксациялоо аркылуу жол кыймылынын эрежелерин бузууга бөгөт коюунун жана жолдордогу кырсыктардын санын азайтуунун натыйжалуу каражаттарынын бири болуп саналат. Ошондой эле министрлер кабинетинин башчысына Бишкек шаарында жана республиканын аймактарында милициянын участкалык кызматкерлери жабдылган кызматтык планшеттер жана жеке камералар кызматтык максатта кандай колдонулуп жаткандыгы тууралуу маалымат берилди. Нөшөр жанын кесепетинен убактылуу токтотулган Бишкек Балыкчы темир жолу каттамы бүгүн 26 июнда кайра иштей баштады. Кыргыз темир жолу ишканасы кечээ 25 июнда поезд бул багытта убактылуу каттабай турганын, жол толук тазаланып бүткөнүн, бирок өзгөчө кырдаалдар министрлигинин адистери жеринде иштей турганын кабарлаган. 24 июнду кечинде Жел Арык тилкесинде темир жолдун 10 метрдей жерине кум шагыл толуп, ал эми эки жерде көчкү жалпысынан 35 метрдей жерде каптап калган жана Балыкчыдан Бишкекке келе жаткан поезд кайра артка жөнөтүлгөн. Синоптиктер соңку күндөрү Кыргызстандын тоолуу аймактарында нөшөр жаанын кесепетинен сел жана көчкү жүрүшү ыктымал экенин эскертип келет. Бишкек Балыкчы поезд каттамы 17 июндан тартып кайра иштей баштаган болчу. Соңку 12 жылдан бери алгачкы жолу билет баасы жогорулаган. Чоңдордун жол келеси Балыкчыга чейин мурда 69 сом болсо, 17 июндан тартып 150 сомдон сатыла баштаган.